Кумтөр Голд Компанинин көмөгү менен Тоң районунун Темир Канат айылында Жолдошбек Жунушев атындагы 40 орундуу бала бакчанын курулушу аяктады. Ошондой эле Кумтөр жаңы бала бакчаны керектүү эмеректер, буюмдар менен толук жабдып берди. Темир Канат айылында бир жакшы саамалык болуп атат. Ушул балдарыбызга ушул Кумтөр Голд компаниясы тарабынан садик тартуулоодо. Буга чейин Темир Канат айылында бала бакча жок болчу. 40 орундуу кылып бала бакча куруп беришти. Кумтөр Голд компаниясына чоң рахмат. Бала бакчанын ачылышында Кумтөр Голд Компания жабык акционердик коомунун президенти Алмазбек Бактабасов татыктуу уул кыздарды тарбиялоо үчүн баштапкы билим берүүнүн мааниси абдан зор. Бүгүнкү жеткинчек — эртеңки келечек демекчи, балким, дал ушул бала бакчадан тарбияланып чыккан бөбөктөрүбүз эртеңки Кыргызстанды даңазалаган, өлкөбүздү өнүктүргөн инсандардан болуп калышы мүмкүн деди. Кумтөр Голд Компани тарабынан Темир Канат айылынын кичинекей тургундары үчүн ушул бала бакчанын имаратын толук бүтүрүп, каржылап, ичине керектүү эмеректерди сатып алып, бүгүн мына ачылышы болуп турат. Мунун баардыгы компаниянын келечекке кошкон салымы деп эсептейбиз. Бүгүнкү жеткинчек — эртеңки келечек дегендей, ушул бала бакчадан тарбия алган балдарыбыз кийин Кыргызстанды, ушул районду, ушул айылды даңазалаган эр азаматтардан, кыздардан болушсун. Эске сала кетсек, Кумтөр Голд Компани өзүнүн корпоративдик социалдык жоопкерчилигинин алкагында калктын муктаждыктарына кайдыгер карабай, социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө, жакырчылыкты кыскартууга, билим берүү сапатын жогорулатууга жана айлана чөйрөнү коргоого байланышкан демилгелерди дайыма колдоп келет. Ушул бала бакчадан жакшынакай инсандар өсүп чыксын, жакшынакай инсандар тарбиялансын. Эртеңки кыргыз элин, бул айылдыкын, бул районду, бул областты даңазалап көтөрүп турган инсандар болсун.